Баш алган батырың Манас кабылан, өткүр чаап өтө алган өткүрүң Манас кабылан. Кечегисин сурасаң, айкөлдүктүн албынан, алам журттун жалбынан, дөөлөтүнүн дөсүнөн, ат көтөргүз өзүнөн, бүткөн Манас кабылан. Эт муну көрсө качпаган, муну көрсө жек көзү түйшөлтүп кызыл каштаган, саны көрсө качпаган, саны көрсө бир өзү сапырып кырып таштаган. Бер жагында беренин айкүлүң Манас эренин, жумура журттун өзүнө, ак калпактуу биреге, аргын кыргыз элине. Ошондо мына мындай кеп баштайт, а чиркин келтирип кана кебин бек таштайт, канаң чапканы балтаң өтөбү, чакыргонун ташына нелер келип, не кетпейт эр жигиттин башына. Бу тойгонго кылып канагат, торпоктон жанын багалап, моло көдөндө намыс болбосо, көрүнгөн кетет табалап. Кырданып жата бергиче, кыйыны болгон элиңдин, курманы болгон элиңдин, ансыз да жаның аманат. Көрө албаган душманга ар качандан бир качан алдырып ийсең жаманат. Ала Тоо бейиш жериңде, ак калпак кыргыз элиңде, коргоого кылгын далалат, а чиркин калбайм жоротоң жаманатың деп, ошондон айкөлүн келтире кебин салды эле дан. Ошондо жанагы оң жагында батырдын 32 каны бар, сол жагында болтурган жанагын темир кийгендер, жалгыз саңа тийгендер, бир терисин кийгендер, бири миңге тийгендер, макул, макул, макул деп, айтканың ушул акыл деп. Ошондо курчоро тогулбасын урдуруп, тогулбас кулак тондуруп, карса, карса, карсан деп, калкандары чабышып, дүпү, дүпү, дүпү деп, тогулбасын урдуруп, арыстандай бакырып, кыргыз, кыргыз бакырып, кыргыз уран чакырып, Манас, Манас бакырып, ошондо Манас тапкан уран салып туруп.